Ассалому алейкум! Үйдүн астындагы керексиз чөптөрдү кантип жок кылышты билбей аткан болсоңуздар, анда сиздерге мына ушул сплошной гербицид дарысын сунуштайбыз, Терминатор деген. Ушул дарыны 10 литр сууга кошуп туруп, ошол эшиктин алдындагы, арыктын боюндагы керексиз чөптөргө чачып койсоңуздар, баардык чөпмүн дегенин баардыгын тамыры менен кууратып жок кылат. Көп жылдык чөптөрдү дагы жок кылат, 1 жылдык чөптөрдү дагы тамыры менен кууратып жок кылат. Баасы 100 сомдон сатылууда. Именно ушундайын алыңыздар, эң күчтүүсү ушул болот. Глифосат 75% болот. Ушуну 10 литр сууга кошуп туруп чачып койсоңуздар, чөпмүн дегенин баардык түрүн тамыры менен 10-15 күндө кууратып жок кылат. Ушуну алып колдонуңуздар. Биздин видео пайдалуу болгон болсо, биздин баракчага катталып, лайк басып, комментарий жазып кетиңиздер. Дагы дагы кызыктуу видеолор келип турат.